1976-жылкы мырзалардын бүгүнкү ынтымак кечеси уюштурулуп атат. Бүгүнкү ынтымак кечесине Ысык-Көл районунун бош чоң чору ой айлана, кош келиңиздер. Келиңиздер, анда эмесе бүгүнкү майрамдын урматына жалпы бир дүркүрөгөн кол чабуулар менен, музыка менен баштап алалы, э? Кол чабуулар болсун. Айда, баракелде. Ассаламу алейкум, алтындан ардактуу, күмүштөн салмактуу, көл башында көрктүү кадырман меймандар! 1976-жылкы төрөлгөн биздин Ысык Көл дубанынын жалпы мырзалары, бүгүнкү ынтымак кечебиз кут болсун. Жадырап жердин бети гүлгө толсун, башыңарга бакыттын нуру болсун, жүзүңөрдөн эч качан жылмай кетпей, 76лар, бүгүнкү майрамыбыз кут болсун. Мелтиреген Ала Тоонун ак кары, жүрөгүмдө кайнаган кыргыз каны, дал ошол Ала Тоону мекендеген, амансыздарбы, Ысык Көлдүн 76лары? Мына сиздер менен бүгүн жалпы Ысык Көл дубанынын 76лары биригип, мынакей ушундай ынтымак кечебизди баштоонун алдында турабыз. Сиздер менен биздерди бүгүн жалпы маңдай тескей кылып жүз көрүштүрүп аткан жараткан Алла Таалага миң мертебе шүгүрлөр жана мактоолор болсун. Баягы мынакей Ысык Көл дубанынан эмнелер гана инсандар чыккан эмес: даанышмандар чыккан, айтулуу залкар манасчыларыбыз, жет акелерибиз чыккан. Мынакей ошол залкар замандаш даанышмандарыбыздын арбактары ыраазы болсун. Бүгүнкү ийгиликтүү, бүгүн ынтымакташып, мынакей жакшынакай жыйын куруп атабыз, самалык болуп атат. Ушул дагы биздин чоң сарай айлана, дагы бир кош келиңиздер. Илгери жет акебиз айткан экен, жет акебиздин бири Моюттак айткан экен: ынтымагы бар элдин айсыз кара түндө да асманында күн турат, ынтымагы жок элден аппак ачык күндө да асманында түн турат дейт. Ынтымак жакшы, ырк жакшы, ырыскылуу жумуш жакшы дейт. Жакшылыгыбыз көп болсун, жамандыгыбыз болбосун, көңүлүбүз төк болсун, көңүл ооруткандар жок болсун, тойлорубуз көп болсун, тойго таарынгандар жок болсун, ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз мол болсун, кайда барсак сапарыбызда жол болсун. Кудайым буйруп, мынакей бүгүнкү ынтымак кечебизди арбак дөөлөт эмес, Аллахым өзү колдосун дейли. Келиңиздер, түптүк коноктор, сиздерди күтүп атабыз, келиңиздер. Жалпы жамаатыңыз менен, жамаатыңар менен, командаңар менен түзүлүп берсек, э.